Кара Сууда 43 окуучу атырдын жытына ууланды. Окуя Таштак айылындагы Кумар Момбекова атындагы мектепте болгон. Алтынчы класстын окуучусу атыр чачып ойноп, кесепетинде 43 окуучу өзүн начар сезе баштаган. Мындан улам алар Ош облустук балдар ооруканасына жеткирилип, арасынан 18 бала стационарда калтырылды. Саламаттыкты сактоо министрлиги балдардан анализ алынганын, анын жыйынтыгы менен гана кайсы затка уулануу болгону аныкталаарын айтышты. Саламатсыздарбы, ата энелер! Мен детский областнойдо иштеймин. Кечээ бизге саат 5-6ларда неме келген, отравление келген, духиден отравление болуп, 47 окуучу келген. Ошо 47 окуучудан бешөө реанимацияда. Ошону азыр эжекесине эскертип чалсам, эжеке албай атат. Силер да балдарыңарды эскертип койгула, кара идиште духи экен, аны эч ким жыттабасын дейт. Бир балага, окуучуга берген экен, ошол окуучу весь класска чачыптыр. Өзүңүздөр да уккан болсоңуздар.